Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн буйругуна ылайык, өзүңүздөр билесиздер, Кыргыз Республикасынын материалдык резервдер фондунун эсебинен Кыргыз Республикасынын региондордогу, Бишкек, Ош шаарларындагы аз камсыз болгон үй бүлөлөргө атайын ун таркатып берүү боюнча буйрук чыккан. Ошол буйруктун негизинде Өзгөчө кырдаалдар министрлигине ар бир ошол чыккан унду материалдык резервдер фондунан райондун борборлоруна чейин жеткирүү, ташып берүү милдети коюлган. Биз бүгүн мына өзүбүздүн функциябызды аткарып, алгачкы жумушубузду Бишкек шаарынан баштадык. Мына кечээ 63 тонна, бүгүн 40 тонна ушул Бишкек шаарынын складтарына түшүрүлүп атат. Бул жерде атайын комиссия түзүлүп, бул ундар адресный, ошол аз камсыз болгон үй бүлөлөргө жеткирилиши керек.